Серкебаевтердин үй бүлөсүндө 5 уул болсо, баары улуттук аспаптарда эркин ойношот. Таланттуу балдардын ата-энеси да чыгармачыл адамдар болгондуктан үй бүлө мүчөлөрү Кут ансамблин негиздеп, 10 жылдан ашык убакыттан бери түрдүү сынактарга катышып келишет. Бүгүн Мурас фестивалына да адатынча кооз кийимдерин кийип, аспаптарын көтөрүнүп, алыскы Ысык Көл облусунан келип олтурушат. Серкебаевтер улуттук музыкага болгон кызыгуу, шык жөндөм ата-бабаларынан өткөнүн айтып, аны келечек муунга үйрөтүү ыйык парзыбыз деп эсептешет. Балдарым мындай профессионал музыкант болгондон кийин, мугалим болгондон кийин анча-мынча фестивалдарды жактыра беришпейт. Мында ошол өзгөчөлүктөрүн айтып, үй бүлөнү сактоо жөнүндө экен. Ошо Мурасты, улуттук каада салттарды ошо чагылдырган жакшы фестиваль экен десем, баардыгы тең ошо катышабыз деп, жалпы неберелеримди кошо ала келишти. Биздики башынан ушундай болуп калды окшойт чындыгында. Балдар деле баягы кичинекей кез 9-ду бүтүп аткан учурларда баягы эстрада жакка ооп кеткиси келип, анан кийин эле бул атасынын жолун жолдоп эле баары эле фольклорго өтүп кеттик, нукура, салттык музыкага. Анан эми бизди угуп аткан неберелерим деле ушу жол менен кетет го деп ойлойм мен чындыгында. Фестивалдын негизги максаты үй бүлөдөгү ынтымакты бекемдөө, балдарга туура тарбия берүү жана улуттук баалуулуктарды туу тутууга үндөө болуп саналат. Иш-чаранын алкагында дал ушул тематикада театралдаштырылган көрүнүштөр коюлуп, устукан тартуу, кол өнөрчүлүк боюнча мастер-класстар көрсөтүлдү. Эр жигит аттан үч жыгылып, анан эр токумду үйрөнөт. Иш-чара бардык муунга арналган. Шаар тургундары да муну жакшы саамалык катары баалап, ар бир кыргыз ата-бабалардын салтын, үрп-адатын билип, кийинки муунга жеткирүүгө милдеттүү дешет. Себеби элди эл кылган жана башка элдерден айырмалаган бул улуттук баалуулуктар. Жаккан баарын кыдырып чыгып көрдүм. Айттым го, жасалгаларды, сүрөттөрдү тартып атышат, аргынта жасалгалар жасап атат. Ошол жасалгаларды мурун кыргыз чагында эле жасап келчү эле да. Азыр жасалгаларды жаңы технологиялар менен, компьютер технологиялар менен жасалгаларды жаңыча кылып, жаңыча форматта, жаңыча технология менен жасап атат да. Ошонусу жакты. Үй бүлө адамдын табылгыс байлыгы. Мурас фест дал ушул ураанды карманат. Бардыгын ошо үй бүлөсү менен ата-энеси, чоң эне, чоң атасы, неберелери менен келип ушул бир күн болсо дагы ушундай жакшы атмосферада ошо майрамдап кечсе деген гана максатта уюштуруп жатабыз. Бул деген алгачкы ирет уюштуруп жатабыз. Буюрса элдерге жакса, бул деген мындай кийинки учурда дагы чоң деңгээлде уюштурабыз деген чоң максаттарыбыз бар. Баса фестивалдын жыйынтыгында үй бүлөсү менен улуттук кийимде келгендер түрдүү белектер менен сыйланды. Жазгүл Маналиева, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.